Борбор қаласы Бишкек шаарында жаш балдар арасында ичек карын вирустук оорулары күч алды. Күнүнө 200-250ге жакын бала ооруканага кайрылып, жүзү дарыгерлердин көзөмөлүндө такай болууда. Биз азыр Ош шаарындагы балдардын жугуштуу ооруларын алдын алуу бөлүмүндө турабыз. Алдыда силерге бул жактагы абал кандай экенин чагылдырып беребиз. Ош шаарында балдар арасында кызамык менен ич өткөк оорусу күч алды. Күндөн күнгө ооругандардын саны кескин өсүүдө. Алсак 10 айлык ымыркай кызамык менен оор абалда ооруканага түшкөн. Апасынын айтымында оору башталганда жөтөл пайда болуп, температура көтөрүлүп, такыр түшпөй койгон. Балам 2-3 күн дегенде жакшы болду да зорго. Тамак ичпей. Бүгүн опять ташып калды. 2 күн капельница алдык. Андан кийин укол алып тазадан башка, андан кийин тамагына жандай сальтамол деген чачып атышты. Ошол жакшы экен, тамагын ачып турат экен. Врачтар жакшы кирип карашат, күндүк эртең менен баары жакшы. Буга чейин сиздин билүүңүздөр ушул оору менен ооругандар болбойбу? Жок, ооругандар жок эле. Биз буну больницадан жуктуруп келдик да. Бул жакта детский больницада жаттык да жөтөлүп барган элек. Анан ал жактан 6 күн дегенде чыккандан кийин жууп алып келдик да, кандай болуп. Адистердин айтымында илдеттин көбөйүшүнө өз убагында эмдөө албагандар жана диний көз караштан улам баш тарткандар себепкер дешүүдө. Бирок ар бир баланын саламаттыгы үчүн ата-эне жоопкерчиликтүү экендигин унутпаш керектигин медиктер эскертет. Жаз, жай, күз мезгилинде ушу ичек карын жугуштуу оорулар аябай көп кездешет. Ушул эле учурда азыркы күндө жаш балдарда кызамык оорусу дагы аябай күч алды. Кызамык, көк жөтөл, баягындай тамак ашка уулануу оорулары аябай көп кабыл алынууда. Азыркы күндө мындай кызамык оорусу бир 3-4 жылда бир баягындай подъем болот да, көтөрүлөт. 2019-20 жылдары болуп эле, эми быйыл 23 азыр дагы аябай баш көтөргөн маалы. Кызамыктын алдын алыш үчүн сөзсүз түрдө эме календардык эмдөөлөрдүн алыш керек. Убагында кызамыкка эмдөө 1 жашында жүргүзүлөт, анан 6 жашында жүргүзүлөт. Ошол азыркы күндө көбүнчө ата-энелер эмдөөлөрдөн баш тартып атат, ошого байланыштуу кызамык аябай көбөйүүдө. Көбүнчө ошо эмдөөдөн баш тарткан балдар ооруда. Балдар бар жок эле ооруп атышат. Төрөлгөндөн баштап бул жерге 30 күндөн берки жогорку балдарды алабыз да, 31 ай, 2 ай, 3 ай, 5-6 жаш, 16 жашка чейинки балдардын баары эле кайрылып атат. Азыр көбүнчө бизде кызамыктар 1 жаштан жогорку балдар. Себеби 1 жашта эмдөөнү албай, ошодон азыр балдар ата-энелер көбүнчө медреселерге берип атышат. Ошол жерден контакт болуп, кызамык ошол жерде аябай күч алып атат. Бала бакчалар аябай көп, ошо бала бакчага барган балдар көп, ошолордон келип атышат контакт болуп. Ошол бул өтө жугуштуу оору, 99% жугумдуу болуп эсептелинет, бир кызамыкчысы ошо менен контакт болсо. Ошон үчүн ошондой организационный эмелерден көп келип атышат. Медреселерден, бала бакчалардан көп келип атышат. Кызамык аба аркылуу жугат. Азыркы убакта ич өткөк оорусу күч ала баштады. Бирок жылдагыдай эле эпидсезондо ушул убакта балдар оорукана эмелерге, бассейндерге барышат, жемиштерди жакшы жубай жеп алып, ошондон ана бири-бирине жугузуп алып, ич өткөн же болбосо бузулган тамактарды азыр тез эле ысып кетип, тамак аш бузулуп калышы мүмкүн, ошолорду ичип алып, ич өткөк болуп калган убакыттар кездешип атат. Ооруканаларда, орундуктар жетиштүү болуп жатат. Оорулардын абалынын оордугуна карап жаткызабыз. Эгерде оор болуп, ооруканага жата турган болсо, аны жаткызабыз. Эгерде үйдө дарыласа болот, үй шартында дарыланганга мүмкүнчүлүк болсо, үй шарттан жөтпөй дарылап атабыз. Оорунун белгилери кандай болот? Ич өткөк оорулардын белгилери биринчиден ич өтүшү мүмкүн, ичи бир аз суюлуп көбөйгө түшүшү мүмкүн. Бирок кичинекей балдар көбүрөөк кусуп башташат. Бир кусуп баштайт дагы, анан дене табы көтөрүлүшү мүмкүн. Анан кийин ич өтүшү. Кускан токтогондон кийин анан ич өтө баштайт. Себеби инфекция биринчи ашказанга түшөт, анан ичеге кирет. Ошондон кийин ич өтө баштайт да. Кусуп аткан баланын буну ич өткөк эмес деп айткан бул туура эмес. Биринчи инфекция ашказанга түшөт дагы, анан куса баштайт, кийин анан инфекция да таркай баштаганда организмге ич өтүп, же дене табы көтөрүлүп баштайт. Дагы белгилерине токтолуп кетсек, анда бала шалдырап калышы мүмкүн, суусуздандырылып калат организм. Организмден 90% суудан турат балада. Ошол суу организмге чыгып кеткенден кийин суусуздандырып, ошондо кабылдоолорго жолугуп калышы мүмкүн. Ошондой бир жаман
кабылдоосу бар да. Биз вложение деп коебуз орусчасы. Деме кичинекей балаларга көп кездешет. Булар 1 саат, 2 сааттын ичинде 5-6 жолу кусуп койсо да түшүп калышы мүмкүн. Же ичи 1 саатта 5-6 жолу ичи улам келип, аны толуктабагандыктан ата-энелерге эмне демекмин, убагында мекемеге кайрылышсын. Өз алдымча дарылаганды токтотушса, аптекага барып эле кайсы дарың жакшы деп эле билип билбей дары берип койгон көп кездешет. Алар андан кийин оорусун күч алдырып, туура эмес дарыларды берип, анан бизге дагы дарылаганга бир аз тоскоолдук болот. Ошондуктан самолечение дейбиз, өз алдынча дарылоону токтотуп, андан сырткары аптеканын кызматкерлери менен кеңеш сурабастан түз эле дарыгерге кайрылсын. Дарыгердин көзөмөлүндө дары дармекти жазып берсе, ошондо алса жакшы болот.